Компьютер адамдын ийгиликке жетүүсүнө тосолкулар оюн жамыраты тууралуу айтып берем. Баардыктан видеону аянчан көрүңүз. Жакшы, лайк басыңыз, каналга катталыңыз. Биз болсо баштадык. Ассаламу алейкум, кадырман кыргыз элем, бүт барыңызга кутман күн. Сиздер менен мен, Байырбек, канал Different Video KG. Демек, он жаман аадаттын биринчиси бул түнү телефон чукулоо. Дайыма биз жатаар алдында телефондон ким жазды экен деп карап коеюн деп, ошол бой түнү 1-2ге чейин олтура беребиз. Бирок телефон канчалык зыян экенин билбейбиз. Эгерде эртең менен эрте жана тез жатууну кааласаңыз, анда кечинде эртерээк жатыңыз жана телефон чукулоону таштаңыз. Экинчи жаман аадатыбыз бул бирөөнүн сөзүн бөлүү. Эгерде бирөө сүйлөп жатса, анда анын сөзүн бөлүп койсок, ал кишиде бизге карата жаман ой пайда болот. Атайын даярданып келсем, ал менин сөзүмдү бөлүп койду деген. Ошондуктан бул адатты таштайлы жана бирөөнүн сөзүн уга билели. Кийинки жаман аадатыбыз бул негативге негатив жооп берүү. Эгерде бирөө сизди сөгүп койсо, сиз аны сөзсүз сөгөсүз. Башкаларга жаман көрүнбөш үчүн сиз ага күлүп эле коюңуз же унчукпай эле коюңуз. Бул чыныгы мусулмандын иши. Төртүнчү жаман аадатыбыз бул жөн эле акча коротуу. Кээ бир кишилерди карасаң, жөндөн жөн эле акча коротуп жатышат. Балким, аны бир айда, балким, 5 айда тапкан, бирок короткону 5 мүнөттө. Акча пайдаланууну үйрөнөлү. Алтынчы жаман аадатыбыз бул ичүү жана чегүү. Эч качан ичпейли жана чекпейли, анткени бул ден соолукка зыян. Ошондой эле сиз кандай болсоңуз, балдарыңыз ошондой болот, ошону унутпаңыз. Жетинчи жаман аадатыбыз бул бир жерге кечигип баруу. Эгерде сизди бирөө жолугушууга чакырган болсо, анда сиз ал жака кечигип барсаңыз, ал киши сизге карата жоопкерсиз экен деген жаман ой пайда болот. Ошондуктан дайыма эч жерге кечикпей, өз убагында барганды билели. Сегизинчи жаман аадатыбыз бул жоопкерчиликтен качуу. Эгерде бизге кайсыл бир киши жумуш иштеп кетсе, ал эми биз ал жумушту башка кишиге өткөрүп салабыз. Ал эми ал киши аткарбаса, сен болбогон, ошондой болбойт эле деп жинденебиз. Эгерде мындай болушун каалабасаңыз, анда бул адатты таштаңыз. Кийинки жаман аадатыбыз компьютерге жабышып алуу. Эч качан компьютерге жабышып албайлы, анткени компьютер аябай зыян. Компьютерге кирерден мурда мен кандайдыр бир жумушту бүтүрөм деген ниетте кирсек, биз албетте ийгиликке жетишебиз. Акыркы 10-жаман аадатыбыз бул убакытты текке кетирүү. Азыркы учурда көп адам убакытты текке кетип жатат, бирок аны өзү билбейт. Мисалы, кечке телевизор көрүп жаткандан көрө ысыкка чыгып жер чапкан пайдалуураак. Мына ушинтип 10 жаман аадат тууралуу видео жактады. Эгер жаккан болсо, лайк басыңыз, каналга катталыңыз. Дагы көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.